Ассалому алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн биз Бишкек авторыноктобуз. Бүгүн сиздерге Спринтер, бортовойлор тартып көрсөтөбүз, туугандар. Каналга катталып, лайк баса кетиңиздер, туугандар. Мына астыбызда турган Спринтерден баштай беребиз. Спринтер бортовой, европейский номер менен экен, CDI дейт. Бул жакта өзүнүн эмеси турат, белгиси. Мына маалымат кагазы. 411 11 дейт марка, оригинал, 2000-жылкы, механика, 2,2 объем, свежий дейт. 14 700 доллар сурап жатат. 703 73 82 30 дейт. Дубль кабина, двускат экен, двускат. Мынакей, двускат, дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен, рамалары жакшы, дөңгөлөгү. Борттун ичи фаркоп дагы бар экен да буда. Кийинкиси европейский номер, маалымат кагазы. Мерседес 411 дейт, 2001-жылкы, механика, 2,2 экен, свежий пригнан дейт. 14 500 доллар сурап жатат. 703 73 82 30 дейт. Бул дагы дубль кабина экен, бул да дубль кабина экен. Бул да двухскат, двухскат экен. Бул да рамасы дагы жакшы абалда. Борттун ичи, бул борттун узундугу 3 метр чыгат да. Кийинки Спринтер бортовой, мына двухскат. Борттун ичи, борттун узундугу 3 метр чыгат. Мынакей рамасы, асты, дөңгөлөктөрү бир аз жейилип калыптыр. Маалымат кагазы. Мерседес дейт, Кыргызстан номери экен да. Мерседес 1997 экен, объем 2,9, самосвал дейт. Договор дейт. 703 22 22 33 дейт телефон номери. Кийинки Спринтер бортовой, Мерседес, европейский номер. Мерседес Бенз Спринтер макси борт 313, 2003-жылкы, оригинал, 2,2 дизель, механика, отличный состояние, дубль кабина, шесть мест дейт. 15 500 доллар сурап жатат. 704 444 353 номери. Двухскат, двухскат. Мынакей борттун ичи. Кийинки Спринтер бортовой, номер европейский, CDI мотор экен. Спринтер 413 дейт, оригинал, 2004, механика, 2,2 экен объем, свежий, из Голландии дейт, тех состояние отличный. 703 555 115 экен. 14 900 доллар экен да. Бул үч месталуу, рамасы двухскат. Атайын ключ кое турган жагы да бар экен бул жагында, дополнительный. Мынакей борттун ичи. Кийинки Спринтер бортовой, европейский номер, номер европейский, 2007 дейт жылкы, 700 07 70 83 экен. 18 000 доллар сурап жатат, туугандар. Бул дубль кабина, сырткы абалы жакшы. Мынакей, сырткы абалы жакшы экен. Мерседес. Дубль кабина, бортовой, двухскат, фаркоп дагы бар, фаркоп дагы бар. Мынакей борттун ичи ушундай жыгач полдон экен асты. Номерине чаласыздар дагы маалымат алам десеңиздер. Бортовой, двухскат. Volkswagen экен, Спринтер эмес, бул Volkswagen. Мынакей маалымат кагазы. Volkswagen Crafter дейт, 2,5 объем, 120 километр дейт пробег, 2008-жылкы, свежий пригнан дейт. 15 500 доллар сурап жатат, 700 06 08 87 дейт. Ушундай Volkswagen Crafter керек болсо, ушул номерге чаласыздар. Бул үч месталуу, борттун узундугу 4 метр чыгат, двускат, дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен, дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Мынакей борттун ичи.